Учурда көпчүлүк адамдар үчүн белгилүү болгон Temu онлайн магазининин атын жамынган онлайн жумуш сунуштары социалдык тармактарда кеңири тарап жатат. Жарнамаларда бир сааттык иш үчүн 1000 сом, 4 саатка чейин 6000 сом төлөнөрү айтылып, оңой киреше табууну убада кылышат. Кызыккан колдонуучулар жарнамада берилген шилтемени басканда, аларды WhatsApp аркылуу байланышууга чакырышат. WhatsAppтагы жооптор ар кайсы тилде берилет жана адамдын аты жөнү, жаш курагы сыяктуу жеке маалыматтарды талап кылынат. Андан кийин ишти баштоо үчүн TikTok Shop платформасына катталып, Telegram аркылуу администратор менен байланышуу керектигин айтышат. Бирок так ушул жерден шек жарала баштайт, себеби администратор жумушка кирүү үчүн белгилүү суммадагы акча салууну талап кылат. Алгач акча салып, чакан сумма кайтарылып берилгени менен, үч жолу акча салгандан кийин байланыш үзүлөт. Биз текшергенде, бул ишенимсиз жана фейк схема экени аныкталды. Temu компаниясынын расмий сайтында да, социалдык тармактардагы расмий баракчаларында да мындай онлайн жумуш сунуштары тууралуу эч кандай маалымат табылган жок. Temu онлайн жумушу тууралуу жарнама — алдамчылык схемасынын белгиси. Ушундай сыяктуу алдамчылыктардан сактануу үчүн расмий эмес булактардан келген жумуш сунуштарына ишенбеңиз, жеке маалыматтарды коргоңуз жана акча салуудан сак болуңуз. Эми Политклиника медиасынын ишмердүүлүгүн эки жол менен колдосоңуз болот. Биринчиси — Патреонго жазылуу. Ай сайын аз болсо да туруктуу сумма келип турса, биз жаңы темаларды издеп, ишти уланта беребиз. Ал үчүн жогорку QR код аркылуу өтүп, сизге ыңгайлуу болгон тарифти тандап алсаңыз болот. Патреондун шилтемеси видеонун астында да болот. Экинчиси — астыңкы QR кодду сизге ыңгайлуу болгон мобилдик капчык аркылуу сканерлеп, Политклиникага каалаган сумманы которсоңуз болот. Сиздер менен мен, Кымбат Турдубекова, жана Политклиника медиасы болду.